Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyeyi vel mursalin. Seyyidina ve, neb... Seyyidina ve Mevlana Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm. Örermandar, uğarmandar. Ramazan ayınızlar kutlu bir kele olsun. Bugün Ramazan'dın ikinci günü bol otat. Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de ayıttı. о иман келтіргендер, мұрдағы үміттіргі парз кылынгандай сілерге дағы орозо тұтып парз кылынды такыба балким такыба болосыңар деп айтты. Айяма айтты бир нече күн дейді. мына бір ай аллах таала мурдагы үммөттөргө орозону парыз кылгандай биздин пайгамбарыбызга жана анын үммөттөрүнө орозону парыз қылды. орозодон мақсат бұл тақвалықты күчөтүү Әлбетте баардык ибадаттардан максат такыбалыкты күчөтүү болуп эсептелет айрыкча орозодо тақвалық көбүрөөк пайда болот экен адам баласы баардык пайғамбары алейхисалам айтады, бардық адамдың қылған іші өзі үшін, өзінің пайдасы үшін, үчүн орозо ғана ал мен үшін дейді. орозо мен үшін, үчүн мен сообун мен берем дейді. басқа амалдардың соопторун пайғамбарлар білет адамдардағы білет бірок бирок орозонун сообун аллах таала ғана мундай чексиз соопторду аллах таала берет экен ибадаттардын эң жогоркусу бул орозо орозодо ырыя кожо көрсүн эл көрсүн деген болбойт башка амалдарда кожо көрсүн үчүн кылышы мүмкүн бирок орозону бул эч кимге көрсөтө албайт рыя кыла албайт аллах таала менен пенденин ортосундагы сыр болуп эсептелет баардыгыбызга ушул рамазан айы куттуу берекелүү болсун иншалла бүгүн эки күн рамазан орозосун кармап койдук аллах таала баардыгыбызга жеңилдиктерди берген болсун Тауфиқ берсин ар бир ишти биз өзүбүз кылып мен кылдым дей албайт экенбиз ар бир ишти аллахтын таафикы аллахтын жардам берүүсү менен ишке ашат ошон үчүн адам баласы ар бир ишти мен кылдым дей бербеш керек экен бул аллахтын таафикы аллахтын жардамы менен ишке ашты деп себеби биз бир ишти каалап кааласак ошол ишти аллах таала дагы каалап туруп анан бизге жардам берсе таафик берсе гана ишке ашат өзүбүздүн каалообуз алланын каалоосусуз ишке ашпайт экен мына баардыгыбызды аллах таала ушул рамазан айына жеткиргенине шүгүр кылайлы сахабалар рамазанға алты ай калганда рамазанга бизди деп дуба қылып турчу екен да Емі ушул қанша адамдар мына рамазанға жетпей өтіп кетішті. Емі бізді аллах таала рамазанға жеткіргендік үшін, Аллахқа шексіз шүкірлерді айтайлы аллах тааланың неаматтарына шүкірлерді айтышыбыз керек орозо адамды аллах тааланың нематтарын түшүнүп ошонун барқына жетүүгө чакырат тарбиялайт адамдын нәпсин тарбиялайт орозо кармаганда шайтан адамдан качат жаман иштерге башталбайт себеби пайгамбар алейхисалам айткан рамазан келгенде асмандын эшиктери ачылат дубалар кабыл болот баягы шайтан дозоктун эшиктери култанат бекилет деп айтты эми ушул рамазанда көптөгөн жакшы амалдар кылынат көптөгөн намаздар окулат таат ибадаттар кылынат пайгамбар саллаллаху алейхи рамазанда өтө көп хайры садакаларды жакшылыктарды көп кылган экен бул ай рамазан сабырдын айы Шаху, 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 сабыр дейт андан кейін бұл садаканын айы мээримдүүлүктүн айы боукер боорукердүүлүктүн айы болуп эсептелет орозо кармаган адамдардын жүрөгү жумшарып аллах таалага болгон берилүүсү күчөйт такыбасы күчөйт иншалла ушундай касиеттер көп рамазанда пайдалар дагы көп аллах таала бізге бекерден бұл рамазанды парз қылған жоқ да рамазанды тандағанның себебі ушул рамазан айында Құран түшүрүлдү Ең ұлы ай болып есептеледі ошондуктан аллах таала рамазан орозосун ушул айга туш кылды бул орозо тутуу жөн эле ачкалык суусоо эмес орозо тутканда бул пенделик кылуу Біз аллах тағалаға пенделік кылып аллах тағаланың бұйрықтарын аткарабыз себеби аллах таала бізді жаратуучу бізге жақсылықтарды берүүчү зат ошон үчүн биз аллахтын буйруктарын аткарабыз рамазан кейде, өзі рамазан деген сөз бир аятта күндүн ысыктыгы деп айтылат да көбүнчө рамазан айы күн аябай ыссыган жай мезгилине туш келген дагы бир мааниси күнөөлөрдү күйгүзүү деп айтылат рамазанды кармаганда күнөөлөрдү күйгүзө берет күнөөдөн арылабыз иншаалла жакшылыктын айы садакаларды дагы көп беришибиз керек намаз окуп таравих намаздарын дагы окуйбуз мына таравих намазын окуу башталган бүгүн үчүнчү күн болуп атат иншаалла мечиттерде катмы куран кылынып атат колунан келип ошол so, мүмкүнчүлүгү жеткен ден соолугу таза адамдар рамазанды кармаш керек албетте рамазан кыйынчылык болот машакат болот ибадат бул аллах жолунда күрөшүү деп айтышат да рамазан дагы аллах жолунда күрөшүү башкача айтканда напс менен күрөшүү шайтан менен күрөшүү напсибизди жеңип шайтанды жеңип орозону кармайбыз да иншаалла кармап алсак биринчи күнүн кармап алсак кийинки күндөрү кетет үйрөнүп калабыз албетте кыйынчылыктар болот бирок ошого жараша сооптор да көп болады. аллах таала орозо қармағандардың жақсы тилектерине максаттарына жеткізсін орозо қармай албай аткандарга да аллах таала идаят беріп инсап беріп аллах таала өзі орозо қармауыны насип айлаған болсын. Емі ушул рамазандын шарапаты менен көптөгөн муктаждарга колунда жокторго дагы жардам берилет садака фитир деген беребиз албетте адам баласы ар түрдүү болуп жаратылды аллах таала эмнени кааласа ошону кылат экен кээ адамдарды аллах таала бай кылып койду кээ ке адамдарды кембагал кылып койду бирок байлар өтө байлыға ашып кудайды тааныбай кетпесин кембагалдар муктаждар өтө мүңкүрөп жоқ болып кетпесин деп аллах таала зекетти парз кылды садака фитирди парз кылып койду мына байларга байлык берип атат аманат ошол байлардың байлығында кедейлердин үлүшү бар деп айтат аллах таала ошон үчүн колунда бар адамдар колунда жок адамдарга жардам бериш керек кайрымдуулук кылыш керек эгер андай кылбаса аллахтын алдында күнөөкөр болот урматтуу мусулмандар мына алла тааланын ушундай бизге мээримдүүлүгү жаап турган ай экен тез эле өтүп кетет мына бүгүн эки күн өтүп кетти барып барып бар тез эле өтүп кеткендей болот ошон үчүн бул жакшылыктан куру калбайлы көбүрөөк Ибадаттарды қылайлы, намаздарды оқулы, Пайғамбар (с.а.в.) айтад: «Мән сама рамалдана, иманна вахтисабан гуфира лаху мин занбихи." Кім Аллахқа ишеніп, Аллахтың сооғын үміт қылып, Рамазан оразысын қармаса, мұрдағы күнәлері кешірілет деді. «Мән қама Рамазанна имана вахтисабан гуфира лаху тақаддама мин занбихи." дагы пайгамбар алейхисалам бир хадисинде айтат ким ыйман келтирип сооп үмүт кылып рамазанда турса дей кыямул лайл кылса да бул баягы таравих намаздарды окуу менен болот ошондой кылган болсо аллах таала анын мурдагы күнөөлөрүн кечирет дейт албетте тарабих намазына катышуубуз керек бул сүннөтү муаккада, бекемделген сүннөт важыпка жакын сүннөт болот эгер урматтуу момунусумандар бизге мына суроолор дагы келип калыптыр ошол суроолорго жооп берүүгө өтсөк мына айтып атат эми мына сөз неге мына жакшы жазылбай калыптыр да сөз біна... пастасын, пастасы бул баягы зубной пастаны колдонсо болобу деп атат да зубный пастаны ооз ачқандан кейін, эми оозду баягы жапкандан кийин колдонсо макрух деп айтылат да макрух эми бул оозду жапканга чейин колдонуш керек оозду жапқанға чейин тишти тазалап жууп алып мисалы оозду жабууга 5 он мүнөт калганда зубный паста менен тишти тазалап алған болсо болады Кейін макрух болып қалады бирок мисвакты пайдаланған болса, анда ал макрух қайсы кайсы убакытта колдонсо боло берет дагы ассаламу алейкум дейді, ұстаз қандайсыз, дейді. бізде бір сұрақ дейді. инсандарга тасауф қаншалық зарылшылығы бар рахмат дейді. алхамдулилла құдайға шүгүр ел катары жүреміз алла таалага шексіз шүкірлер болсын мына айына жетіп келдік. Сіздерге рахмат анан тасауф тасауф ілімі өзі бізде шариатта шариат үшке бөлініп кетеді бірінші ақида ілімі ақида ілімі бұл жүрекке байланыштуу ілім да аллахтын барлығына бар екендігіне жана кыямат акырет ошолорго тийиштүү илим да экинчи илим ілім, фийкх илими дейт бул фийкх илими денелерге дененин мүчөлөрүнө тийиштүү илим болуп эсептелет биз фийкты окусак бизге эмне нерсе парз эмне важип эмне сүннөт эмне мустахаб экенин жакшы билебиз албетте фийкты да окушубуз керек ушу e, шарият илимдеринин сексен проценти илимине келип такалат үчүнчү илимдин бөлүгү тасавуф илими деп коет тасауф таския дагы деп коет баягы адамды жүрөгүн тазалоо напсти тазалоо илими да бул илим дагы зарыл аалымдар айтат ким фикты билип туруп тасаупты билбесе дейт ал тафассака деп коет баягы фасык болуптур дейт шариятты билет бирок тасаупты билбесе ал киши фасық болады дейді. Егер эгер шариатты шариятты билбей туруп тасавупту білсе ал адам тазандака динден чыгыптыр дейді. албетте біз ушул үч илимди бекем карманышыбыз керек ошондо гана баягы динибиз толук болот да албетте бул өтө пайдалуу илимдерден болуп эсептелет пайгамбар алейхисаламга жабрайил периште келіп, келет дагы адам катарында болуп келет өтө кийими ак адам болып келет дейт биз аны тааныган эмеспиз дейт хазирет умар айтат да ал киши келіп, пайгамбар алейхисаламдын алдына келип отуруп тизесин тизесине коюп о пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ыйман эмне деп сурайт ошондо Пайғамбар алейхисалам айтады, иман деген бұл Аллаға ишенүү Алланың периштелерине кітептеріне, тагдыр тағдырға жақшылық жақсылық жамандыққа кейін кейін кайра тірілуге деп айтады. да анан ошондо дагы суроолорду берет кыскасы пайгамбар алейхисалам ихсан жөнүндө эмне деп сураганда айтат ихсан бұл аллах тааланы көрүп турганыңдай ибадат кылуу дейт эми ушул ихсан болып болуп эсептелет да ушул хадисте айтылып атат тасаапту биз жакшы билсек иншаалла жакшы болот суфийликке такыбалыкка үндөйт эгер биздин жүрөгүбүз таза болсо напсибизди башкара билген болсок ошондо өтө бизге ийгиликке жеткен болобуз да канчалаган адамдар бар бирок напстин тилине кирип шайтандын тилине кирип адашкандар дагы бар да дагы бир суроо ассаламу алейкум кандайсыз дейт алдында айтпайбызбы дейт да эми каалоо тилекти албетте айтыш керек ооз ачардачы ооз ачарды айтып жакшы дубаларды кылышыбыз керек себеби пайгамбар алейхисалам айткан ошол ооз баягы орозо кармаган адамдын дубасы кабыл болот оозун ачканга чейин дейт албетте көптөгөн дубаларды кылып жүрүшүбүз керек андан мурда деле анан ооз ачарда дагы жакшы ниеттерди кылып тилектерди кылышыбыз керек деп пайгамбар алейхисалам айткан албетте амалдар ниетке жараша болот дейт Ассалам алейкум орозодо тишти оңдотсо же жулдурса ооз ачылабы же жокпу дейт эгер ошо оозду тишти оңдотуп атканда кан кирип кетсе ичине анда оозду ачып коет себеби ар бир оозго ичке кирүүчү нерсе оозду ачат дейт эгер кирбесе оозуна кирбеген болсо кан агып кирбеген болсо анда ачылбайт эми сыртка чыкса ачылбайт эми колдон келишинче этияттык кылып такыбалык кылганы жакшы да мисалы атқарат, аткарат такыба кишилер этияттыкты кылат дейт этият болуп орозодон кийин деле же мына ооз ачкандан кийин кің. кечинде оозду баягы тишти оңдотсок ошол жакшыраак болуп эсептелет саламатсызбы дейт жөн орозо кармайм дейт бирок осман й акам дейби биз дары чачып турсак болобу оозду чайкап дейді эми орозо маалында жөн эле баягы даарат албастан оозду чайкап туруу дагы макрух болуп эсептелет да эми албетте даратта даарат алып атканда зарылчылык болуп оозго суу алабыз мурунга суу алып мажбур болобуз да бирок ошол рамазанда дагы өтө эле оозду чайкаганда терең ичке алып бербеш керек да өтө баягы башка убакыттагыдай кылып өтө сууну оозуна терең албаш керек эгер оозуна суу кирип кеткен болсо ичине суу кирип кеткен болсо Ороза бузулушу мүмкүн этият болуш керек мурунга дагы ушундай кылыш керек баягы даарат алып атканда дагы истинжа кылганда Етеят қылып, өте кейін қлбастан истинджа қалыш керек. А, алейкум" деді. Бойында бар аялдар оразы қрмашы керек пе? деді. Емі Алла Таала "Инналлаһа йусрун, юридул йусра, ва юридул йуридул усра, йуридул йусра." Алла Таала сілерге жеңілдікті қалайт деді кыйынчылыкты каалабайт дейді. Егер бойында бар аялға, орозо қармау, зиян бола тұрған болса же құрсағындағы балаға зыян бола тұрған болса шарият орозо убагында орозону кармабай кейін басқа күндері қазасын тутуп беруге буюрат да еме инсан өзін көп кыйнабаш керек албетте өзүн да қараш керек ден зыян болбош керек балага дагы зыян болбош керек албетте парздарды аткаруу жакшы бирок биринчиден адам өзүн дагы баягы ден соолугун дагы караш керек намазга жетишпей қалсам, кийинки намазға кошуп окуса болобу дейт тарахих намаз канчада окулат дейт эми намазға пар намазды айтып атса керек та пар намазға жетишпей қалса қанша рекетке жетишпей қалған болса салам бергенден кийин имам оң жағына салам берип сол жағына салам берерде ал киши тұрып кетеді салам бербей тұрып кетеді қанша рекетке жетпей қалса ошоны өзі толықта оқиды мысалы үч рекетке жетпей қалса үч рекетти толықтайды эми таравих намазы жөнүндө сурап атат намазы бұл, сүннөттүү муаккада бекемделген сүннөт болу эсептелет буну баардыгыбыз окуйбуз окушубуз керек эгер бир айылда бир жерде жамаат менен тарабих намазы окулбаса ошол жердин эли бардығы күнөөкөр болот деп айтылат кээ бир адамдар барып жамаатка катышып окуп окуган oku, болсо калгандары кутулат бирок ар ким өзү özі, өзүнчө жамаатка бара албаса дагы сүннөттү аткаруу керек да өзүнчө окуш керек бул тарабих намазы куптандан кийин окулат мисалы азыр бизде тогуз тогузга жакын куфтан намазы окулуп атат андан кийин сүннөтүн окуйбуз андан кийин тарабих намазы окулат тарабих намазы жөнүндө кээ yeah, бир кишилер түшүнбөстөн айтат пайгамбарыбыздын убагында сегиз рекет окулган сегиз рекет окушубуз керек дейт ал туура эмес себеби хазрети умар халифа болуп турганда таравих намазын жыйырма рекет окууга фатва чыгарган баардык ошол жердеги сахабалар биргелешип колдошкон каршылык болгон эмес ошон үчүн намазын жыйырма рекет кылып окуу бул сүннөт болуп эсептелет баягы сегиз рекет окуш керек дегендер алар туура эмес болуп атат да эми ибадатты биз канчалык көп окган кылган болсок ошончолук сообу жакшы да намаздарды көп окусак жакшы да кээ бир адамдар сегиз рекет окуп эле эшикке чыгып отурушат сигарет чегип же башка сөздөрдү сүйлөп да андан көрө жыйырма рекет кылсак ошо кыямул ләйл болуп калат түнкү рамазандагы туруу болуп эсептелет жогоруда айтылбадыбы ким иман ке, келтирип аллахка сооп үмүт кылып рамазанда турса ошо таравих намазында турса анын мурдагы күнөөлөрү кечирилет дейт тарабих намазынын касиеттери фазилеттери көп аны бир бирден айтсак жетише албай калабыз ассалам алейкум орозоңор кабыл болсун дейт Садақаның садаканын айтып койсоңуз аллах разы болсын дейт эми садақаның өлшемі муфтиятта фатуа бөлімінде алымдар аалымдар кеңешинин фатуа комитетинде чечилген баяғы өзгөчөлік бар былтыркыга карагандачы Бұны ошол көп маалыматтарда жарыя кылынды да эми бул адам ар ким өзүнө жараша садака питирди бериш керек колунда жок мүмкүнчүлүгү жок адамдар баягы ундун буудайдын наркында берсе болот да мисалы будайды азыр бир килограмм алты жүз грамм буудайдын наркы бериш керек будайды бериш керек же болбосо ошолун наркын бериш керек азыркы күндө ошо бир килограмм алты жүз грамм буудай элүү сом болуп чечилди анан арпадан берилет андан кийин баягы курмадан мейизден берилет да мейизден бергенде көбүрөөк сумма болот курмадан бергенде дагы көбүрөөк болот ошо колунда бар адамдар мейизден бериш керек же курмадан бериш керек да баягы буудайдан Бергенде дагы жакшы болбой калат себеби канчалык садаканы көбүрөөк берсек ошончолук жакшы да эгер бизде байларыбыз зекеттерин берип турса садака питирлерди берген болсо муктаж адамдар кыйналбай азыраак болмок да себеби бул социалдык маселе бай адам болуп туруп садака бербей намаз эле окуй берсе мисалы нафил намаздарды окуй берген болсо анда дагы шарият боюнча жакшыраак болбойт албетте намазды окуу парз нафил намазды окуу бул мустахаб да бул ыктыярдуу нерсе нафил намазын а садаканы берген болсо садаканын пайдасы башка бирөөлөргө тиет ошон үчүн колунда барлар садака бергени жакшыраак нафил намазды окусун бирок ошол напилди окуп эле садака бербей зекет бербесе анда дагы жакшы болбой калат ассалому алейкум дейт тиш жулдурса ооз ачылбайбы деп бул суроону жогоруда айттык эгер тишти жулдурганда тиш канап ичке кирип кеткен болсо ошону жутуа берген болсо анда албетте ооз ачылып кетет да эгер оозуна кирбесе ичине кирбесе анда ачылбайт эми зарылчылык болгон болсо анда кылса болот бирок этият болуш керек ассаламу алейкум дейт тарабих намазды үйдөн окуса айтылган сооптор келиле береби тарабих намазды колдон келишинче жамаат менен окуш керек мечиттерде окуш керек ошондо сооп көп болот пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жамаат менен намаз окуунун сообу жалгыз окуганга караганда жыйырма жети эсе көбүрөөк болот дейт бир хадисте жыйырма беш эсе деген да демек баягы мечитке басып баруунун сообу болот so пазилети болот баягы имамды күтүп туруунун пазилети болот үйдө жалгыз окуганга караганда сооп көбүрөөк эми үзүрлүү болуп калганбо болсо ден соолугу Ачар, ооруп аткан болсо мечитке бара албаса анда үйдө болсо да окуш керек ал сүннөттү аткарыш керек да бул намаздын дурус болуусу бул албетте мечитке барууга байланган эмес да мечитке барса пазилеттүү болот сообу көп болот бирок баягындай шарты болбосо ден соолугу туура келбесе үйүндө дагы окуш керек ал парз салам алейкум дейді орозоңуздор кабыл болсун Рахмат амин фидия қанша беребиз дейт Қандай адамға берсек болады дейт медресенин кыздарына берсе болобу дейді енді бұл фидия деп керек та албетте садақа фитирди шариат көрсеткен адамдарға берісіз керек Шариат көрсеткен адамдар қолында жоқ адамдар мұқтаж адамдар дейді мискиин факир, анан аллах жолундагы адамдар дейт аллах жолундагы адамдар ушул медреседе окуп аткандар дагы кирип кетет албетте медреседеги окуп жаткан балдарга кыздарга берсе болот тескерисинче сообу көбүрөөк болот да эми муфтиятта аалымдар кеңешинде ушундай фатуа чыккан садака фитирди чогултуп мечиттерге чогултуп туруп анан таркатылсын деген ошонун алтымыш проценти жергиликтүү мечиттерде калат жергиликтүү мечиттердин имамдары ошол айылдагы же шаардагы муктаждарга шарият буйрган адамдарга таркатып беришет кырк проценти бөлүнүп кетет Райондық катибиятка берилет анан казыятка облустук казыяттарга акыры барып муфтиятка келет да бул эми тартипке салуу үчүн үшін, ушундай фатва чыккан ар ким өз билгенин кылып кылса дагы анда тартип болбой калат экен да көбүнчө ошол муфтиятка келишет муктаждар келишет муктаж жерлерге чакырышат ошолорго муфтият дагы бериш керек эми фатваны аткаруу керек биз ошол аалымдарды угушубуз керек аалымдар кеңешинин чечимдерин муфтияттын чечимдерин аткарсак ошондо ынтымак болот биримдик болот да саламатсызбы дейт оозду ачып жатканда обязательно дарат менен болобу же дарат даараты жок деле ачса болобу дейт эми албетте даарат болсо жакшы бирок даараты жок болсо деле оозду ачса болот болот дарат оозду ачып атканда дарат шарт эмес бирок мындай да оозду ачкандан кийин эле дароо намаз башталып калат шам намазы ошон үчүн дааратты алып алып даярданып отурат анан оозду ачып алып шамды окуйт да эми бирок кээ бирөөлөр даарат албай калат да анда деле оозду ача берсе болот дарат шарт болуп шарт болгон эмес да бирок сооптуу пазилеттүү иш болуп эсептелет аял киши дейт тарабих намазын кандай кылып окуйт дейт кененирээк айтып берсеңиздей эркектер тарабих намазын мечиттерге барып жамаат менен окуса пазилеттүү болот сообу көп болот аялдар тескерисинче үйүндө окуганы сооптуурак болот да себеби аял кишилер эми көбүнчө баягы фитна болуп кетиши мүмкүн мечиттерге бара турган болсочу егер күйесі рұқсат берген болса мүмкін намаздарға бару бирок аял киши өзүнүн үйінде жалғыз окуганы жакшыраак аял кишилер жамаат менен өздерінше жамаат менен оқу макрух да эми аялдар деле баягы жыйырма рекетти ниет кылып окуй берсе өздөрүнүн үйүндө өздөрүнүн ошо намазканасында окуй берсе ошол жакшыраак Kötü gün duaları da kılıyor. Elbette hayallere başı şart emez. Esselamu Ramazan ayında Kur'an'ın faydası kanda kadar soğuk iyi olur. Bu Kur'an oku. Ramazan ayı bu Kur'an ayı olur. Kıvrık Kur'an okuş gerek. Bayağı sünnet рамазан өмүрүнүн өмүрүндө эмес баягы бир жылда бир мусулман адам куранды катым кылып коюшу сүннөт эгер өзү окуй албаса мына тарабих намаздарга барып хатмы курандарга катышып койгон болсо анда дагы сооп болот эгер ушул рамазан айында көптөгөн соопторду кылса аябай сооптун пазилети көп даражасы көп да бул өзү мына он эседен жетимиш эсеге чейин андан көп эсе сооп көп болот айрыкча рамазанда мына рамазанда биз тахаджуд намазына деле туруп калабыз башка убакыттарда тахаджуд намазына туруш кыйыныраак болуп калат себеби баягы саарлык убагында оозду бектер убакыттан мурда ошол убакытта өтө пазилеттүү убакыт болот аллах таала илими менен түшөт дуа кылуучу барбы экен дуасын кабыл кылайын тоба кылуучу барбы тобасын кабыл кылайын дейт да албетте сооптуу иштерди кыла берсек даражалары көп аллах таалагазү маалым демек рамазанды биз жөн эле өткөрүп жибербешибиз керек уктап уйку менен өткөрбөшүбүз керек да албетте дем алышка дагы болот бирок көбүрөөк ибадат кылууга табууга аракет кылышыбыз керек кээ ке бирөөлөр айткандай бул рамазан айы сооп табуунун сезону деп айтылат ассаламу алейкум дейт орозо орозоңуздор кабыл болсун дейт амин аялдар кыздар тарабих намазын окууга болобу же эркектер элеби дейт баягы жогоруда айткандай аялдар кыздар тарабих намазын өздөрүнчө окуганы жакшыраак сооптуураак эркектер жамаат менен окуганы абзелирээк да эгер мүмкүнчүлүк болсо ошол эркектерге ыктыда кылып аялдар дагы окуса болот кээ бир жерлерде мүмкүнчүлүк бар да эркектерден артта туруп эркектерден алыста туруп ыктыда кылса болот боло берет бирок атайын ушул эми узак жерге келип мешиттерге келүү шарт эмес да бирок аялдар ошол эркектерге имамга ыкта кылып окуган болсо албетте жакшы соопко ээ боло берет салам алейкум фитир садакасы байлар канча сомдон бериш керек дей бул эми садака фитирдин өлчөмү баягы биз айткандай да кембагалдарга ошол буудайдан беріш керек болот бир килограмм алты жүз грамм буудайдын өзү же наркын бериш керек колунда жоктор байларды биз айткандай баягы курманын өлчөмү менен керек курма же мейиз ошондо көбүрөөк болуп кетет баасычы мына беш жүз сомдон көбүрөөк болот азыр мен кичине так эме кылбайм жазылган да ушунда көбүрөөктөн бериш керек байларчы себеби баяғы қолында жоқ адамдарға жардам болады. аларга ушундай ә, мээримдүүлүк болады, да байлар қаншалық жомарт болған болса, болып, болған ошончолук жакшы байларыбыз жомарт болуп колу ачык болгон болсо айрыкча ушул айларда жардамга муктаж адамдарга жардам берип алардын көңүлүн көтөрүп койгон болсо өтө сооп пайгамбарыбыз бир күнү аябай көңүлү кубанып аялы айша энебизге айтат да о айша каалаганыңды сурагын айтайын дейт ошондо айша энебиз атамдан барып сурап келейин дейт абу бакир разиаллаху анхуга абу бакир разиаллаху анху айтат пайгамбар алейхисалам меражга чыкканда аллах таала ага эмне деди экен ошону сура дейт анан айша энебиз ошону сураганда пайгамбар алейхисалам айтат ким бир мусулманды кубантып жүрөгүнө кубаныч киргизген болсо бейиши дейт бешке кирет дейт да ошондо абу бакыр ыйлайт демек бир мусулмандын көңүлүнө ызаа берип капа кылган адам дозоко экен депчи демек ушу бири бирибизди кубантып белек берип садака берип берсек бир адамдын көңүлү кубанат мусулмандын көңүлү кубанат да келиңиздер ушу колубуздан келишинче бирөөлөрдү кубантайлы жардам берели ошондо биздин дагы ниетибиз ишке ашат ассаламу алейкум дейт ооз жабуу жана оозду ошо кыргызча дуа кылсак болобу дейт албетте дубаларды кыргызча кылса деле болот буга тыюу салынбайт эгер арабча билип арабча сөз менен айтса жакшыраак бирок арабча билбесе ошол кыргызча маанисин чын жүрөктөн ниет кылып койсо дагы болот да бул куран окуганда гана арабча окуусу шарт курандычы намазда анан дубаларда кыргызча дагы болот алла таала кабыл кылсын гитара дейт арам аспап эми бул гитара баягындай адамды азгыруучу аллах тааланы зикир кылуудан азгыруучу музыкалык аспаптарды бул шариятта макрух тахрим деп коет Харамға жақын макрух да адам ошол музыкалык аспаптарга берилип кетип харам нерселерге берилип кетет да андан көрө аллахты көбүрөөк зикир кылган болсо алланы эстөө менен алектенген болсо ошол жакшыраак Бұл музыкалык аспаптар адамдын көңүлүн башка жаққа буруп кетиши мүмкүн да биз айрыкча мына рамазанда рамазанда биз аллахты көбүрөөк зикир кылышыбыз керек баягындай музыканы дагы укпашыбыз керек видеолорду көрүп отурбашыбыз керек да андан көрө куранды көп окуйлу куранды көп хатым кылышыбыз керек мына кээ бир үйлөрүндө дагы катым кылдырат карыларды алып барып катым кылдырып кылышат ошондой кылса кайра жакшыраак да урматтуу мусулмандар ассаламу алейкум дейт орозодо оозун жаапалбай дейт жатып не дейт садака бере албастан бере албаса күнөө болобу дейт да эми албетте орозону қармағандан кейін, садаканы дагы бериш керек себеби пайгамбар алейхисалам айтат ким орозо қармаса, садақа бергенге чейин садақа фитр бергенге чейин орозосу асман менен жердин ортосунда асылып турат дейді. азирети умар пайгамбар алейхисаламга айтат о аллахтын элчиси мен садақа Питерді, айт намазынан кейін беріп калдым Өзі айтқа чейин беріш керек да эми бір құлды азат кылдым садақа садака пітерді, уағында бергендін бергендин сообуна жетемби бе, дейт Ошонда пайғамбар алейхисалам айтат қанчалық көп баягындай құлды азат қылсаңдағы, садақа садақа питирди уағында бергендин сообуна жете албайсың бирок баары бир садака питирди керек дейді да демек биз алдын ала берип койсок дагы жакшы мисалы рамазанда азыртан баштап деле берсек боло берет жайиз да эми айт намазынан кечиктирбеш керек эң акыркысы ошол айт намазы окулганга чейин берип бүтүш керекма билбей суу ичип алса эмне болот дейт пайгамбар алейхисалам айтат ушу күнөө кылуучудан баягы унутуучудан күнөө көтөрүлгөн дейт албетте билбей адашып суу ичип алган болсо кийин дароо эсине келгенде токтотуп ичпей койсо орозосу бузулбайт себеби аллах таала ичирген болуп эсептелет да эгер бул сууну ичип туруп оозум ачылып кетти деп дагы иче берген болсо анда орозосу ачылып калат да ошол кээде ушундай болот айрыкча рамазандын башында эстен чыгарып тамак жеп алышы мүмкүн же ичип алышы мүмкүн да муну аллах таала орозосун өзү ичирди жедирди уланта берсин дейт да бирок дароо токтотуп оозундагы нерсени чыгарып салыш керек салам алейкум дейт азанга отуз мүнөт калганга чейин жесе болады деді эми әлбетте болады азанға чейин эми отуз мүнөт дагы көп да айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи васлам айтатсаарлык қылыңыздар, саарлык қылуда береке бар дейді. да менин үмөттөрүм убагында озын ачкан болса ал анда дайым жакшылык болот дейт да бирок убакытты караш керек азыркы убакытта убакыт бар эмеспи баягы календарыбыз бар саат мынчада багымдат болот деп ошого карап оозду беките берсе болот да эми илгери ошондой болгон илгери азанды күтүшкөн азан айтылдыбы жокпу карашкан да себеби азан эң ишенимдүү булак болгон азыркы учурда албетте маалымат эмелери көп технологиялары көп ошол ишенимдүү булактардан қарап, алдыныраак жаап койсок жакшы да эч болбогондо он мүнута алдын токтотуп ошо оозубузду чайкап алган болсо жакшы мына урматтуу угармандар көрөрмандар сиздерге колдон келишинче суроолоруңуздарга жооп берүүгө аракет кылдым Аллахтың тафиқы Аллахтың жардамы менен аллах таала мына туткан орозоңуздарды қабыл қылсын жақсы тілектеріңіздерді мақсаттарыңыздарды аллах қабыл қылсын Дағы-дағы, сооптуу жақсы іштерді кылууга аллах таала жардам берсін ишиңиздерге ийгилик берсін ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух